билими. Түрксой уюму Бордош түрк тилдүү элдердин маданий мурасын сактап, аны даңазалап келатат. Былтыр Кыргызстанда ири иш-чаралар өткөн. Бакен Кыдыкеевнин 100 жылдыгына карата зал характерисанын маарекеси бардык түрк тилдүү мамлекеттерде белгиленди. Быйыл болсо түркмөн ойчулу акын Мактумкулинин 300 жылдыгы белгиленет. Түрк дүйнөсүндө Мактумкули фрагынын жылы деп жарыяладык. Бул өзгөчө көрүнүш катар эсептелет. Ошондой эле Түркмөнстандын Аневи шаары түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деген чоң бир макамга ээ болду. Бул багытта дагы ошо Түркмөнстанда көптөгөн иштерди жандандырабыз деген оюбуз бар. Помимо масштабных культурных мероприятий, түрк дүйнөсүнүн маданий алакасын арттыра турган иш-чаралар тууралуу буга чейин түркмөн элчиси да маалымат берген. С давних времен наши братские народы с большим почтением и уважением. Байыртадан эле биздин элдер улуу ойчулдарга сый урмат менен мамиле кылып келген. Түркмөн үй-бүлөлөрүндө Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын, Манас эпосун кезиктирсе болот. Ошондой эле кыргыз журтунда Мактумкули жана башка түркмөн элинин сөз чеберлеринин чыгармалары бар. Акын жазуучулар калтырган чыгармачыл мурасы эки элдин ынтымагын бекемдейт. Түрксой быйыл кино жана театр, жаштар арасындагы кызматташтыкты бекемдөө, залкарлардын мурасын даңазалоо сыяктуу багыттарга өзгөчө көңүл буруларын билдирүүдө. Кыргыздын улуу залкар акыны, философу Барпылгыттын 140 жылдыгына карата дагы бир топ иш-чараларды иштеп чыкты. Бул дагы ошо кыргыз өкмөтү менен Түрксой ортосундагы чоң бир мындай бир долбоор катары бааланат деген ойдобуз. Мамлекет башчыларыбыз Түрк тайым, Түрк доору деген концепцияны кабыл алды. Бул дагы биздин ушул түрк дүйнөсүнүн мындан аркы перспективасын, стратегиясын аныктаган, ошол эле учурда түрк дүйнөсүнүн дүйнөлүк бүгүнкү глобализация доорундагы ролун өзгөчө баса берилген чоң концепция болду, стратегиялык. Фундаменталдуу маселелерге дагы өтө өзгөчө көңүл буруп атабыз. Мына биздин петроглифтер, саймалуу таштар бул түрк дүйнөсүнүн өзгөчө бир баалуулугу эстелет. Быйыл биз ушул түрк дүйнөсүнүн петроглифтери деген 6 томдук китепти чыгарууга аракетин баштадык. Ошону менен бирге эле бир жаңылык катары айтып коюшум керек. Биз ушу жалпы Түрксой, түрк маданият жана мурас фонду, түрк академиясы менен биргеликте биринчи жолу ушу түрк дүйнөсүнүн материалдык жана материалдык эмес тизмеси боюнча да иштеп атабыз. Башкача айтканда түрк дүйнөсүнүн өзүнүн материалдык жана материалдык эмес мурастар тизмеси болот. Былтыр уюмдун 30 жылдыгы белгиленген. Бул убакыт аралыгында Түрксойго мүчө өлкөлөр бири бирине маданиятын таанытса, эми жакынкы жылдарда жалпы түрк маданияты дүйнөгө даңазаланат. Калыгул Асанбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.